Zarıl işin bu olsa zardalı da pok var mı değilse. Salam Asma. Matur sana da göz. Zardal yerine hoş geldiniz. Geldiniz. Sürüm ne var? Sürüm şöyle. Değil. Maşineler gelip durmuyor diye. Maşine gelmek diye kadar attım. Yok maşına gelmek diye ne dağıt durar. Öte o. Çok teşek mi lan gelip durdu. Yok. Moğolcan benim kaptaş ucudu akırkı. 3 yılın içinde akırkı da 2 yılın içinde bulay. Traktör testes taza başladık da bizce. Aslında bunun stop diye olacak dediğinde bulaydı. Bırak Moğolcan'dan misal için bak beni bu cire 4 saat oldu. Biz 4 saatte geldik. Assalamu alaikum der. Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Yaşlılar var. Hoş geldiniz. Zarıl işin bu olsa zardalı da pok var mı değilse. Zarıl işimiz bol gelip kaldık ev aynı arkasında. Hoş geldiniz. Allah kuvalınardan kavar alalı deyip, yaş oturmuşun ardı görelü deyip, bana gelir ki yılı yol baştap, yol salp vereli deyip atavuz. Gelin kesir, cürüp getken gede, hoşuna bir görelü deyip. Bugün içine vakit bulalım. Demalış günü şu. Jalalabad'a geldim öyle göçe ondan beri bir yaka kiye getireyim de 4 yıldan beri kökürüğümde duratır şu. Zardalı. Bugün öyle gelsem bu otelim birok bilesinler memlekette ayvay göp problemalar bundan başka problemalar bar bolçu da orçundu. Emik için anın barı bütüp jakşı jolgo tüşüp iretke gelip tartip ornoop kaldı dağanan kişine emi mına kolubuz boşop kalgan uak. Anan oşo silerden kavar alalı dep kelip kaldık ana. Rahmat. Kanday turasın ara? Jakşı. Jakşı turabız. Kışta kanday ötkörösün ara? Kış kudayın özüm bizde jeŋildik de berer. Sibetiñer joq, ha bu yaqta? Joq, sibet joq. Suu bar eken da bu jerge mini gest salsak bolot turba. Bolot, bolot. Uşunday. Kuday buyursa anda mini gestti da tapşırıp keterim men anda. Ha, minister turak transport. Joq. Fevral marttan baştayt buyursa. Fevral Mart'tan başladı. Gubernatör Ökö'nün moynunda. Joldu. Gesti olsa, mini gesti olsa ben barıp kengeşeyin. Kanday kılıp salat eken, kanca megawatt kere eken. Ha, var mı? Ha, ot kakras mı? Eken, İbrahim çok bu. Al, geldi. Bir yerge plan daştırgıla. Janakı stuvar surap jürgöndör menen süyleşkülö dagı birөөнө салдыргыла. Салдыр. Бирок линия канча бияк алыскы? Бул жер линия жалпы жол менен тартат турган болсо бир 12 километрге чакырым болот. 12 километр, а? Анда кичине чоңураак кестер салынса анда деген тияка 12 километр тартыш керек экен. Реверсивный болсок болот да. Тартса болот. Болот, болот. Жеңил эле, а? Анда пландаштырып коюп баарды уже даяр. Долбоорлорун ишке киргизип уже схеманы даярдап койдук. Вот мына кем буйурса муну да бүтүрөбүз анда. Жана сурап жүргөндөргө азыр талашып атат го кес салгандар. Кес салам деп бизде азыр 4 жылдан бери талашып атат. Биз бардык шарттарды түзүп бергенбиз кес салганга. Мурда мыйзам боюнча кес салбайт деп салдырбай коюптур жеке жактарга. Тыштан келген инвесторлорго биз алардын баарына шарттарды түзүп берип көрүп атасыңар акыркы 2 жыл 3 жылдан бери уже алдын ача баштадык азыр. Быйыл дагы ачабыз жаңы жылга чейин. Эмдиги жылы чоң кестерди ачабыз 25-тин аягында куланак кесип бүтүп калат ал 100 мегаваттан 168 мегаватка чейин. Жакшы болот рахмат. Кана дагы эмне суроо талаптарыңар бар башка? Урматтуу ажообуз Садыр Нуркожоевич, сиздин Зардалыга келишиңиз бизге Зардалыга ооматтын келиши сыяктуу сезилип жатат да. Бизге мындай элден кабар алып атайын. Эл менен жолугушууга келген биринчи ажообузсуз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, кош келипсиз биздин элге. Биздин кыргыздан бар сөз бар да. Падыша кудай эмес, кудадан жудай эмес дейт. Мына сиздин бутуңуз биздин ийгерибизди басып турат. Кудай кааласа умат келет. Мына биздин элибиз ушу кадимки Нойгут эли кыргыздын эң байыркы уруларынын бири. Манасты чыгарган эл. Анан
ушул жерге келип, сиз көңүл буруп келгениңиз үчүн чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Мен Алатоо программасын күнүгө көрөм да. Себеби канчалык көргөн сайын күнүгө да бир жаңылык, күнүгө бир ачылыш, күнүгө бир курулуш, же бир ушундай. 4 жыл мурун баштаган иштерибиздин мына үзүрүн эми көрүп атабыз былтырдан бери. Мындан ары эми только ачылыштар боло берет. Азыр салынып атканы да бар, жаңы салынып атканы, бүтүп калганы да бар, ортолоп калганы да бар. Эми мындан ары кете беребиз. Кудай кааласа иштериңиздеги ийгилик болсун. Биздин кыргыздын кудайга арызы жеткен экен да. Ушу көп адамдар тилеп жүргөндө бизге бир жакшы президент бергин. Биз да элге окшоп өнүгөлү деп. Мына сиз келгенден бери ушу өзгөрүш башталып калды да, мына көрүнүп калды. Бул бир жетишкендик да, бул элдин бактысы. Өзүң уурдабасаң, башканы уурдатпай койсоң касына болот. Касына толуп атат да, иш чыгып атат. Сиздин командаңызга Алла Таала оомат берсин. Элибизге тынчтык, бейпилдик берсин. Ушу өнүгүү жолунда кете берели, Кудай кааласа. Бизге тарых жаңыланып атат. Бул алтын өрөөнүбүзгө биринчи президенттин келиши, биринчи кадам түшүшү. Кудай кааласа биз дагы мына жазуучуларыбыз бар, тарыхта китебибизге сиздин эмгегиңизди баалайбыз. Мына ал командаңыз менен рахмат. Бизге эң аба менен суудай жол керек болуп атат да мына. 2 жыл 3 жыл мурун эле тапшырма берген. Биз үч айтып эткиле канча деп, анан Минтранс анда башка эле баягы ким Өсөев болчу. Ада келип кеткен, келип кетип айткан, 2 полосалуу кылганга болбойт экен, апасыны экен 1 полосалуу кылсак болот экен деп. Ошондон бери 3 жылдан бери эле тапшырма бар. Эми мына эми Кудай буйурса февраль марттан баштап баштайсыңар. Рахмат. Анан эми энергетик, сен канча каскад кес курса болот экен? 3 каскад. 3 каскад канча мегаватт? Ылдыйкысы 28 мегаватты пландаштырып атабыз. Оо, анда чоң экен да. Чоң келгенде. Бул жерде суунун көмө көлөмү. Үчөөнөн биригип 28 мүчөндө жер. Бирөөсү азыр пландаштырып. Бирөөсү эле. А, экинчиси үчүнчү. Өкөндө аны бир аз азыраак 20 бир 50 60 болуп чыгат. Ой, анда деген тартканга деген выгодно экен да. То есть өзүн өзү актайт экен. Биякты абсурд этет, плюс ошо дияка кошуп берет. Ошо айтканда реверсивный берсе болот да. Электрден алып да берсек те болот. Болду, анда силер министр өкөң бияка ошол реальный эмелерди тарткыла бул жерге анда. Инвесторлорду. Өзүңөр жетелеп келип неме кылгыла мындай. Анан долгострой болуп калбасын. Бат эле батпаттан батпаттан курулду. Азыр андай мини гестерди 1,5 жылда куруп коюп атпай, 2 жылда. Азыр 3 инвестор келди. Бирөөсүнө уже биз жерди бөлүп бердик. Ал себеби уже өзүн көрсөттү, 3 коргондо. А болду, бергиле ошо. Салган эле инвестор салат. Ага уже участоктор. Бирөөнү бүтүрүп ишке берди, туурабы? Анда ошого бергиле. 3 коргондо бүтүрдү 31 август. Болду, тиги линияны болсо өзүлөрү тартат болбодубу же силер мини энергетика тарта турган? Линияны аз бул жерде 10 кВт биз тартып беребиз, бирок ал линиядан электр энергия өндүрүп чыгарыш үчүн чыгалыш бийирак керек. Ал жерде жок дегенде 110 кВт кийин тартып чыгыш керек кошумчачы. Себеби бирде чоң мощность болот. То есть канча убакытта бир жерге салып бүтүп, бияка кошсоңор болот экен? Жол бүтсө биз жол менен параллельно 1-2 айда эле бүтүп беребиз. 10 кВт линиянычы. 10-дукту. 10 кВт. 1-2 айдын ичинде эле кой 10-дукту бересиңер. Жолдон кийип бияка бересиңер, анан 10-дуктан калганын тияка кошсоңор. Башканы тияка кетет. Алып турсак болот. Бирок запертай болсо. Анда жолду сен где-то күзгө чейин бүтүп коесуң да. Кудай буйурса биз февралда баштасаң быйыл эле баштайбыз деп атабыз. Бул жерде а быйыл эле азыр февралды күтпөй эле. Бияк кар түшпөйт да, түшөт андай түшпөйт. Ну көргүлө, только бирок эме болуп калбасын да, тиги иштеп аткан балдарды дагы неметип албагыла. Техника безопасностун карагыла. Анткени кар түшсө, суу болсо неме болуп калат да, жылуучулук болгондо деп атканда. Мейли быйыл баштасаңар андан 5 метр жакшы. Чтоб баягы эмелер келип бияка салганга жол ачып беришиңер керек да. Ошондо азыр бул жолуң менен канча убакытта бүтсөң болчу да экен? 1 жыл. 1 жыл ба? Бүтүнө жардырып кетиш керек экен да. Ташка, ташка. Только таш. Анда сен быйыл бүтсөң эмдиги жыл калган экен да. Анда аркы жылы эме болот экенсиң? Ооба, жол ачылат да, ошондо жабдууларын алып келип баарын. Так, сен анда 25 аягы бүтүп берсең 26-да сен келе. Ачы биз проектирование бүтүрүп коебуз да, баарын. Проектир материалын даярдап бүтүп баарын, оборудованияларын алып келип койсоңор бат-бат эле болот. Мына энергияны Кудай кааласа чечип бердиңиз, жолду дагы чечип бердиңиз. Рахмат. Биз сизге ушу саясатыңызды колдоп келе жатабыз. Кичине айыл болсок дагы ушу айылда бир кичине көйгөйүбүз бар. Шуну суранып энелер, мына эжелер суранып атат. Как мен делегат катары курултайын ушу жеткизсең, мына өзүңүз келип калдыңыз. Адам башында ысык суук болот экен, өлүм житим болот экен. Ушу бир кичине эле бир мейкомдун бир эмеси куруп берсе, WhatsApp аркылуу байланышып, айыл менен байланышып, центр менен байланышып турсак деген. Макул, Азамат эсиңе алып койчу, суракчы мегакомдон алып келип койгула. Ушу жетекчилерибизди, элибизди эки дүйнө бактылуу кылган, баштарга бакыт, иштерге ийгилик, жүрөктөргө иман берип,
Кандай жакшы ой максаттары болсо, баардык ишке ашырышка өзүң жардам бердиң Аллахым. Согуш отудан өзүң сактагын Аллахым. Амин. Ушул элибизде аман эсен ушул жакшы жолго баштаган ушу ажообузга дагы үй семьясыга дагы Алла таалам тынчылык, аманчылык, апааттардан өзү сактаган болсун. Аллахумма раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар би рахматика я. Ак жол ийгилик берекеңиздер, жакшы. Жолдашканы дагы келип, Кудай кааласа. Жолдашканы келип.